Түндүк Кореянын аскери түштүккө качып өттү. Коргоо министрлигинен маалымдагандай, ал эки тарапты бөлүп турган мина талаасын кесип өткөн. Ал жерде миллиондогон чек ара кызматкерлери кайтарып турчу. Учурда аскер кандай жол менен түштүк Кореянын Кангвондо провинциясына чейин басып өткөнү такталууда. Аскер кызматкерлеринин качып кетүүсү буга чейин 2010 жылы катталган. Андан соң 2012 жылы ушул сыяктуу окуя болуп, анда да бир аскер түштүктү көздөй качып кеткен эле. Бельгиянын жарандык кол тийбестигин коргоо комиссиясы Facebook социалдык тармагын сотко берди. Аталган тармакты жарандардын жеке маалыматтарын туура сактабай, алардын кол тийбестигине шек келтирип жатат деп айыпташууда. Бул боюнча Брюсселдин жарандык соту тарабынан ушул жумада каралмакчы. Бирок кадалган айыптоолорго Facebook тарабынан эч кандай комментарий бериле элек. Кытайда мындан 8 кылым мурда жасалган айкелдин ачылыш аземи болду. Таштан жасалып, алтын менен капталган миң колду Гуаньин ханшасы деп аталган Будданын эстелигин оңдоо иштерине 7 жыл коротулду. Ал буга чейин Данзу комплексинде сакталып келген. Ошондой эле Будда айкели ЮНЕСКОнун эл аралык мурастарынын бири деп каралган болчу.